Дарыга аллергия болгондор көбөйүүдө. Алардын ичинен анафилактикалык шок өтө кооптуу болуп эсептелет. Кыргызстанда жыл башынан бери ар кандай дары-дармекке карата анафилактикалык шоктун 24 учуру катталды. Анын ичинде бир адам каза болду. Өткөн жылы дагы 9 аллергиялык терс реакция катталып, анын ичинен үй шартында жасалган 3-4 учур өлүм менен аяктаган. Басымдуу бөлүгө сефтриаксон препаратын үй шартында колдонгон, бейтапта дарыга терс реакция жаралган. Баарын текшерип изилдеп чыкты, ар кайсынысы ар кандай фирмалардан чыккан дарылар экен. Сериясы да башка-башка, ар бир жаранга чалып, кайдан алдыңар эле, дарыгер жазды беле же өзүңөр сатып алдыңар беле деп изилдеп чыктык. Жарымнан көбү дарыгерге кайрылган эмес. Биздин жарандар өзү билемдик менен ооруса эле сефтриаксон сайдырганды жакшы көрүшөт. Эң коркунучтуусу үй шартында кан тамырга укол саюу. Мында көз ачып жумгуч эле реакция берет. Жардам көрсөтүлбөй калып, адамды сактай албай калуу кооптуулугу күч. Анткен менен дарыгердин жолдомосу менен алынган дарыдан дагы аллергия болгондор бар. Ош шаарынын тургуну журналист Миргүл Бокошова кыш айларында сефтраксион препаратынан аллергия болуп ооруканага түшкөн. Айтымында алдын ала текшерүүдө дагы байкалбай 3 күнгө чейин эч кандай терс таасир берген эмес. Бирок кийинчерээк ден соолугу начарлап ооруканага жатууга аргасыз болгон. Ош районун тараптагы аптекалардын биринен алдым сефтраксион. Бирок ошол жактагы процедурныйдан өзүм суранып алаттым да. Анан көңүл бөлбөй 4-5 күнү дагы 2 малдан сефтраксон уколун алдым. 5 күнү эртең менен ойгонсом эле денем, айрыкча 2 бутум сандарым да аябай чоң-чоң кызыл тактар көбөйүп кеттир да. Больницага көрүндүм. Возможно, ушул сефтраксондон аллергия албай коётур деди. Токтоттум уколду. Бирок багы кызыл тактар жоголгон жок. Тескерсинче чоңоё берди, чоңоё берди. Анан уже тиземдеги 2 чоң ошол кызыл тактар эки жагына чыккан 4-ө аябай чоңойду дагы басканыма уже тоскоол боло баштады. Анан баскан сайын уже 10-чу күн дегенде бутум, 2 бутум тизеси тең аябай шишип баса албай калдым да. Анан ошол больницада жатып калдым. Ал эми адистер жарандар дарыдан эмес, тескерсинче аны туура эмес колдонгон же көп дозада алгандан аллергия көбөйүп жатат деген пикирде. Анткени организм өзгөрүлүп турат. Аллергендер биринчи жана экинчисинде реакция бербей, кийинкилеринде кармашы мүмкүн. Ошол себептен дарыгер менен сөзсүз кеңешип, аллергиянын бар жогун текшерүү зарыл. Аллергия деген оору акыбатында аябай актуальный оору болуп баратат. Дүйнө жүзүндө бул оору менен элдин баары дээрлик баардыгы ооруйт. Бул эми аллергия дегендин түрлөрү бар. Бирөө абадан аллергия болушу мүмкүн, бирөө чөптөн аллергия болушу мүмкүн, бирөө чаңдан аллергия болушу мүмкүн. Анан лекарственный аллергия деген понятие бар. Потому что дары деген бул составы химия болгон үчүн анан дагы адамдардын аллергия болушу мүмкүн. Анан бүгүнкү күндө адамдардын баардыгы ошол самолечение деп коет, өзүнчө өзүнө өзү назначение кылышып, өздөрү колдонушуп, домашний слойдон колдонушуп. Анан адистер эмес жөнөкөй бирөөлөр колдору сайып ошонун аркасында ошондой болуп көп болот деп ойлойм. Антибактериялык препараттарды көзөмөлсүз же туура эмес пайдалануу боюнча быйылкы көрсөткүч 2022 жылга салыштырмалуу жогорулаган. Азыр министрликтин буйругу боюнча медайымдардын үйгө барып инъекция жасоосуна тыюу салынган. Анафилактикалык шок дүйнө жүзүндө ар кандай дары-дармекти көбүрөөк колдонгон үчүн пандемия учурунда дагы көп катталган. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ.